Компьютердагы программаларды силер роботтор деп белгиле. Робот дегенде терминаторго окшогон темир денеси болгон нерселерди элестетпегиле. Алардан сырткары денеси болбогон, бирок биздин азыр жашообузда болгон, биздин жашообузду жеңилдетип аткан миңдеген роботтор бар. Буга эң жөнөкөй мисал Google. Google'да силер бир нерсени издеп атканда ошого эң жакшы результаттарды чыгарып берип аткан бул робот. YouTube'дун дагы ошол алгоритми робот. Телефонуңарда толтура робот иштеп атат. Азыркы заманды ушунчалык жакшы кылып аткан нерселер ошол роботтор да. Эгер силер ошол роботторду колдоном десеңер, ошол роботтордун тилин үйрөнүшүңөр керек. Роботтор силер алардын тилин үйрөнүп, аларды өзүңөргө жардамчы кылып алсаңар болот да. Ошондо силерге алар күчүңөргө күч кошот. Болгондо дагы мындай 2 эсе, 3 эсе күч кошпойт. 1000 эсе, миллион эсе күч кошот. Буга түшүнүктүү мисал трактор. Силер өзүңөрдүн күчүңөр менен 50 килограмм жүк ташый аласыңар. Бирок тракторду айдаганды үйрөнүп алсаңар, трактор тонналаган жүктөрдү ташып берет. Эч бир адамдын колунан келбеген жумушту силерге трактор жасап берет да. Трактор силердин күчүңөргө күч кошуп атат. Компьютердагы программалар дагы ошондой. Силердин акылыңарга акыл кошуп берип атат. Адамдын колунан келбеген нерселерди алар жасап берет. Алдыңарда мындай миңдеген роботтордун тизилип турганын эле элестеткиле. Болгону силер барышыңар керек дагы ошолордун могул робот мага керек деп туруп, ошонун бирок аны жөн эле жетелеп алып кете албайсыңар, алып кетпейт силер менен. Анын тилин үйрөнүшүңөр керек. Ошого бир аз эмгектенесиңер. 1 жыл, 2 жыл аракет кылсаңар, ошол робот өмүр бою силердин жаныңарда жүрөт. Роботко эмне айтсаңар, ошону силерге кылып берет. Силердин өзүңөрдүн колуңардан келбеген жумуштарды алып кылып берет. Азыркы заманда IT компаниялар ушунчалык күчтүү болуп, ушунчалык байып, дүйнөнүн эң бай компаниялары болуп, дүйнөнү башкарып аткандыгынын аркасында роботтор турат. Алар роботтордун тилин өтө жакшы билип алган. Анан ошол роботторду колдонуп, жөнөкөй бизге окшогон адамдардын оюна келбеген жумуштарды жасап атышат. Алар ошол адамдар өздөрү кылбай атат, роботторго кылдырып атат. Силер дагы азыркы замандын мүмкүнчүлүгүнү толук колдоном десеңер, чоң жумуштарды кылам десеңер, байым, акча табам десеңер, анда баргыла дагы бир роботтун тилин үйрөнгүлө. Мүмкүн болсо бир эмес, бир канча роботтун тилин үйрөнгүлө дагы аларды өзүңөргө жардамчы кылып алгыла.